Достор, кандайсыздар? Бүгүн ушул сайт менен тааныштырып кетейин. Имейл жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге алты цифрадан турган пароль коебуз, бул жерге тийбейбиз. Бул жерге Телеграм юзернеймиңиздерди коюп, регистрация кнопкасын басасыздар. Андан кийин кирип алганда ушундай ачылат. Бул жерде менде VIP 1 жанык, мынакей, ичинде 60 USDT болот. Менде VIP 1 жанык. VIP 1ди алыш үчүн бул жерде эки задание аткарышыбыз керек экен, 2 доллардан 4 доллар берет. Submit кнопкасын басабыз. Эми экинчи задание. Азыр түшүндүрүп кетем. Эки заданияны аткардык. Азыр бул сайттан чын эле акча чыгабы, көрсөтөйүн, андан кийин сиздерге түшүндүрөйүн. Биз VIP 1ди алганыбыздан кийин 2 доллардан 4 доллар иштедик. Эми акча чыгарыш үчүн withdraw кнопкасын басабыз. Басып, бул жерге биринчи адресибизди киргизип алышыбыз керек. Адрести киргизиш үчүн TRC20га киребиз. Кирип, TRC20 адрести алабыз, бул жерге адрести коебуз, бул жерге алты цифрадан турган паролду коебуз. Коюп алдык, эми submit кнопкасын басабыз. Адрести киргизип алдык, достор. Эми акча чыгаруу үчүн бул жерге канча акча чыгарабыз, жазабыз. 4 доллар чыгарабыз, бул жерге пароль жазабыз. Жазып алдык, эми бул кнопканы басабыз. 1, 2, 3 мүнөттүн ичинде түшөт дейт. Азыр бул жерин которолу, эмне деп атканын. Вывод бир күндө бир жолу чыгарганга болот экен. VIP 0, эгерде туура чыгарсак, 1, 2, 3 мүнөттүн ичинде түшөт дейт. Достор, биздин Trust Wallet кошелегибизга 4 доллар түштү деген бул жака уведомление келди. 296 бар болчу, азыр обновить этебиз. Мынакей, 300 доллар болуп калды биздин балансыбызда. 4 доллар бизге келип түштү, 350 сомго. Эми түшүндүрүп кете турган нерсеси, бул сайтта өзү ичинде 60 доллар болот. Ага биз 10 доллар салсак, 60 долларга 10 доллар салсак, VIP 1 берет. Акча чыгаруу 24 саатта бир жолу чыгарганга болот. 70 долларга VIP 1 берилет, күнүнө 4 доллар иштесек болот. Андан кийин ичинде 60 доллар болсо, дагы 50 доллар салсак, VIP 2 берет экен, күнүнө 20 доллар иштеген болот экен. Андан кийин 70 болсо, 140ты салсак, 210 доллар, күнүнө 60 доллар иштегенге болот экен. Эми жалпысынан бул сайт үч уровень менен иштейт экен. Үч уровень менен: биринчи, сиздердин ссылкаңыздар менен катталган адамдан 10%, экинчи линиядан 3%, үчүнчү линиядан 2% акча түшүп турат экен. Бирок, достор, бул жакта риск бар аябай чоң. Жакшы төлөгөн сайттарды өзүңүздөр билесиздер, риск аябай чоң. Ошондуктан риск кылам деген гана адамдар иштесеңиздер болот. Мындай сайттар негизи көпкө иштебейт, ошону эске алыңыздар. Бирок иштеп калууга да мүмкүнчүлүк бар. 10 доллар салып, 4 долларын иштеп чыгарып алдык. Эми эртең дагы 4 доллар чыгарсак, кудайым буюрса, иштеп турса, андан дагы 2 доллар, дагы кийинки эртең эмес, бүрсү күнү уже акчабызды актап калат экенбиз. Бирок риск чоң.